Ассалому алейкум, жамаат! Мен ушу Кызыл элине кайрылат элем да. Могу биздин парк. Парктын акыбалын көрүп атасыңар. Айтпаса болбойт да. Ал дагы воротанын жанында менин 2 күндүк мээнетим бар ошол жердечи. Бир убакта Москвадан акча жыйнаганбыз бул паркка, могу көчөттөргө. Анан Москвадан келгенимде соседтер менен биздин Бабатаев көчөсү, Добулбеков көчөсүндө баары эл ушул жерге келип, ал дагы көчөттөрдү эгип, эл менен чогуу мээнет кылганбыз. Могу парктын акыбалы. А эми могу койлор. Бул өзүңөр айткылачы, бул жайлообу же бул эс ала турган паркпы, же ушу балдарыбызга ушундай бардак бир келечекти калтырышыбыз керекпи? Могу койлорду карагыла, э. Бул кой бага турган жерби? Ал дагы арчалардын акыбалын карагыла. Могу мындай айткандачы, биздин акчага келген нерселер ошол моментте. Мигрант болуп Москвада, Россияда иштеп атканда айтылган: эл акча чогулткула, көчөт эгебиз, ушул паркты аябай сонун кылабыз деген. Аябай сонун эмес, буну жайлоо кылган экенбиз да. Мына койлордун багышын карачы, онун жешин карагычы. Эмне дейсиңер эми? Бардак, мусор. Могу ким койлор, постоянно көрөм. Ал дагы жерде детский площадканын акыбалын карагылачы. Детский площадка жаңылыгында кандай сонун болчу ошол нерсечи. Балдар келип ойнойт эле. Постоянно көрөм ушу койлорду, ушу багылып аткан койлорду. Бардак, баардык нерсе. Эмне дейсиңер эми ушуга?